Kırgızstan menen Özbekistan'ın jarandarının çekirdan ötüsü jakınkı gündö jeñildeyt. Eki ülkönün jarandarı bul mezgilge çeyin jalpı jarandık pasport menen ötüp kelse, mından arı ID karta gana jetiştüü bolot. Eki ülkönün bul gelişimi alakanın bekemdelişine jana çekaranın çetilişine bağıtталган. Kırgızstan menen Özbekistan'ın jarandarının çekaradan ötünü jeñildetüü üçün jaŋı gelişim iştelip çıktı. Bul demilgeni Tışkı İşter Ministerliği kötörüp Jogorku Kengiştin El Aralık İşter Korgoo Koopsuzduk jana Migrasiya boyunca komitetinin karosuna alınıp kelindi. Mıyzam dolborunda eki ülke teŋ biometrikalık pasporttardı koldonuuga ötkөндүктөн jarandarga ID karta menen girip çıkuuga belgilenген мөөнөттө жүрүүгө уруксат берилиши жазылган. Өткөрүү бекеттеринде бул мезгилге чейин 16 жашка чыга элек балдарды туулгандыгы тууралуу күбөлүккө тиркелген кошумча кагаз менен алып өтүшчү. Азыр бул эреже жоюлуп, жалпы жарандык паспорт гана көзөмөлдөнүп турат. Өзбекстанга өтүп кетип атканда, Кыргыз Республикасынын жарандарынан жалпы жарандык паспорт, дипломаттык паспорт, кызматтык паспорт мурункудай кулгануу жөнү күбөлүк справка кладыш менен андай азыр жок. Азыр болсо баардык жарандар жалпы жарандык паспорт негизинде гана өтүшөт чек арадан. Ошол эле талап Кошуна мамлекеттин жарандарына. Түштүк аймагындагы эң ири достук өткөрүү бекетинде коңшу өлкөнүн жарандарынын агымы эки эсе көп. Өткөрүү пунктунан күнүнө 17 миңден ашуун жаран өтүп, кезек күтүүлөр дагы орун алып келген. Бекет реконструкциялангандан кийин абал жөнгө салынганын өткөрүү пунктунун башчысы билдирди. Чек ара кызматы видео байкоолорду орнотуп, жарандардын өтүшү тыкыр көзөмөлгө алынган дейт. Эгер келишим күчүнө кирсе, коңшу тараптын жарандарынын кириши дагы көбөйө турганын кошумчалады. Реконструкциядан жаңыланып күтүү боюнча азыр көп деле көйгөй жок. Кээ бир учурда болуп калышы мүмкүн, ал эми кайсы учурда? Бизде азыр мына аба ырайын кескин-кескин өзгөрүп, туман түшүп, көрүнбөй калган учурда Россиядан же Башкортостандан келген рейстер көп түшүп, ошол учурда кээ бир учурда моменттер болуп калат. Күтүүлөр пайда болот. Себеби 5 борт бир түшсө эле бул жакта уже көп күтүүлөр болуп калат. Себеби биз өзүбүздүн күнүмдүк өткөн жарандарыбыздын үстүнөн Россиядан жана башка чет өлкөдөн келген жарандардын саны бул жерге кошулуп ошол санга көп адам келип калат да. Учурда Кыргызстан менен Өзбекстан ортосунда оңго чукул чек ара бекети иштеп жатат. Ош облусундагы достук чек ара бекети 2017 жылы ачылган. Көп өтпөй Жалал Абад облусундагы жөө жүргүнчүлөр өтүүчү маданият жана баймак өткөрмө бекеттери ишин жандаткан. Коңшу өлкөнүн жарандары эгер жалпы жарандык паспорт алынып салынса, карым катнаш мындан дагы бекемделет дешет. Мен 6 месяцтан бир келем. Ошкуда окуймун. 3-чү курска өттүм. Биология факультетинде окуйм. Эми азыр жөнөкөйлөп алып калды. Жолдору жакшы. Эми оңой эле өтүп келатабыз. Адамдар күтүп калса, конечно, элге жакшы болот, пайда болот. Кыргыз юртумузга ham, өзбек юртумузга ham жакшы болот. Эки мамлекет ортосунда. Кызларыбыз окуушуларга кирген үчүн алып өтүпбүз энди. Энди азыр ID карта болсо жакшы болот. Мына соода чыгып түшүштөн ham жакшы болот. Бу паспорттан көрө, балки печат бастырыштан көрө ID карта болсо шундай көрсөтүп өтүп кетиш жакшы болот. Жакшы жолдорубуз ачыклыгыга, шунака болгонлорго, экөө президентке ham рахматтар айтам. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин Кыргызстанга мамлекеттик сапары 10 декабрда болот. Эки өлкө лидерлери чек ара баштаган келишимдерден тартып, бир катар долбоорлорго кол коюшу күтүлүүдө. Ал эми эки мамлекеттин чек арасы толугу менен чечилип, талаштуу аймактардын баары такталганы кабарланган. Чек ара жана Кемпироват суу сактагычындагы келишимди эки өлкөнүн депутаттары ратификациядан өткөрүп, өлкө башчылары кол койгон. Кыргыз-өзбек чек арасынын жалпы узундугу 1391 чакырымды камтыйт. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Оштова.